Устаз, интернеттеги журналист, блогерлерге эскертип койсоңуз, бир эле кабарды ар түрдүү тема коюп, элди дүрбөлөтүп кабар чыгарышат. Адамдардын акысына кирип калышабы, ошону өздөрү билишпейби? Адам акысына киришүү дегенди түшүндүрүп койсоңуз. Эми мына интернеттеги, туура, азыркы заман ушундай болуп калды. Баардыгы интернеттики колунда, жашпы, карыбы, баардыгында бар. Туугандар, өзгөчө журналисттерге, мына блогерлерге кабар таркатып атканда, жакшы кабарды ойлонбостон, тактабастан тарката бер. Туура эмес болуп калса делечи, кудай кааласа, мындан зыян жок да, жакшы кабар. Бирок жаман кабарды, суук кабарды, элди буза турган кабарды, буларды Алла нааразы боло турган кабарданчы сиз тактабастан туруп айтканга акыңыз жок. Өзүңүздүн акыретиңизди бузбаңыз. Куранда Алла Таала айтат: «Эгерде бир фасык адам», азыркы адамдар кайсы, азыр бир бузук адам кабар алып келсе, аны тактабастан туруп чыгарбагыла, тактабастан туруп айтпагыла. Чоң пушайманга учурап каласың, ошол сенин башыңа тиет. Бирөөгө күлбө, бирөөнүн айыбынго мейли, жашырууга буйрулганбыз, бирок жашырбасаң дагы, ошол кемчилиги аныкпы, анык эмеспи, тактап коюш керек. Тактагыла деген буйрук бул. Журналисттер, туугандар, сиздер адамды элдештере турган, адамдын көңүлүн көтөрө турган, кемчилиги бар адамдын өзүн ушундай сезип оңдой турган болсун да. Алты нерсени эске алып коюш керек, билип алыңыз. Куранда Хужурат сурасын мен айтар элем, баардык мусулмандар жума сайын бир бир күндө, жума сайын бир жолу окуп турушубуз керек да өзү. Хужурат сурасы. Хужурат сурасы өтө мамиледе, адеп ахлакта, жашоо тиричиликте, коомчулукта бузукулук жана ынтымакта, бактылуулук, бактысыздыкта ушундайды берген Алла Таалам өкүмдөрдү мисалдар менен таң каласың. Алла Субханала Таала: «Эч бир коом, эл, улут, уруу башка коом, улутту, урууну маскаралабасын». Демек, мейли, биз кыргызбыз, башка улуттарды маскаралабайлы. Биздин уруубуз бөлөк, башка урууларды маскаралабайлы. Алла айтып атат, мүмкүн, маскаралаганга караганда жакшыраак болушу мүмкүн дейт. Акыбыз жок бир лөлүнү же бир цыганды маскаралаганга. Азыр биз аякта турсун, о бадышаны баш кылып маскаралап атпайбызбы? Карикатураларын чыгарып, депутаттардын, министрлердин, ким сага жакпай калса, ошолордун. Тууган, бул кандай болгондо дагычы, кандай бузукулук болуп кетсе дагы, жаман болуп кетсе дагы, сизге зулумдук кылса дагы, башка болсо дагы, бирок ошону бир маскаралап, карикатура кылып, айбанга теңеп шылдыңдаган, бунун үстүнөн Алла шылдыңдайт. Корккула, токтогула мында. Алла Субханала Таала ошо Курани Каримде биринчи маскаралагандан тыйган. Экинчиси айтканы бар, дегени. Алла Таала айтат: «Ай, силер бири бириңерди айыптай бербегиле». Өзү айыбы бар кишичи башканы айыптаганга убактысы да болбош керек. Чынында келгендечи, кантип айыптайт? Жаман ат менен чакырбагыла. Куранда Алла Таала айтып атат: жаман ат менен чакырбагыла бири бириңерди. Жаман ат коюп, ар нерсе, бир киши тилден адашып кетсе, ошону ат коюп алып, ошол менен айтабыз да. Бир дайымачы тилинен адашып кетти бир депутат, мындайлар бар го, менин атагым деле келбейт. Эми ошону бир эмне десек, бир общениянын бир ордосу кылып алат да дайыма. Жок, жок, жок. Алла Таала айтып атат: ат койбогула. Кайсы адамга өзүнүн аты бар, мисалы, Нурбек деген, Майрамбек деген, Алтынбек деген жакшы аттар бар. Ал кыйшык, бүкүр, чолок, чанач деген анын аты жок. Анын ушул сөздөр мисалы ага жакпайбы? Куранда Алла Таала буга тыюу салат, мындай болбойт. Эми Алла Таала айтып атат: Төртүнчүсү, жаман күмөндөн сактангыла. Факт барбы, далил барбы, макул, мейли, ошол жамандык жоюлсун деп аракет кылып атасың. Бирок жөндөн жөн эле жаман күмөндүн үстүндө болбойт. Алла Таала тыюу салып атат буга. Жөндөн жөн эле аркасынан айып издей бербе кошунаңдын, тууганыңдын, чогуу иштегендин, жетекчиңдин, ол алдыңда иштегендин аркасынан эле айып издей бербе. Билесизби, бакка булбул киргенде эң жыпар жыттанган мөмөгө отурат экен, чочко кирсе, эң бир помой, сасыганды издейт экен. Биз ушу булбулдай болойлу, чочкодой болбойлу. Бирөөнүн айыбын издебей, жакшылыгын издейли, элибизде жакшылык таркайт. Чукулай берсең, баардыгы, кимде гана азырынча айып жок? Баардыгында айып бар да. Баарынан акыркысы: бири бириңерди ушактабагыла дейт. Мынакей, ошол интернет дейсиңерби, блогер дейсиңерби, балекетиби, биз бири бирибизди ушактабай, аркасынан айып издебей, ачылып калса, ошол айыпты аяка айтпай, өзүнө айып чай берип туруп, мына айыбыңыз бар экен деп токтотсоңуз болот депчи. Ошо коомчулукка, 6 миллионго жайган эмне кереги бар анын? Жөндөй эле бирөө, мисалы, ичип алыптыр кичине, ошонун баардыгына жайып, куда сөөгү бар, тууганы бар, баласы бар, кызы бар, небереси бар. Эй, мээ барбы бизде? Ошодон эмне пайда алдың сен? Эмне пайда алдың? Сага эмне пайда болду? Бирөөнүн айыбын төктүң, эмне пайда болду сага? Акыретте жооп бересиң. Ал тиякта турсун, пайгамбарыбыз айтып койгон бизде, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айткан, эң акылдуу инсан, эң бактылуу инсан айткан. Эмне деген? Кара, ким кимдин айыбын ачып, абийирин төгө турган болсо, ошол айыпка душар кылмайынча, Алла өлүм бербейт ага, бул дүйнөдөн жанын албайт. Ошол айыпка ошол бала чакадан чыгып кетет. Корккула, кудайдан коркойлу, кабырдан коркойлу, бала чакадан коркойлу хотя бы. Ошон үчүн, иншалла, бирөөнүн абийирин төккөндөн этияттанайлы. Аллахым баарыбызга тофик берсин. Андан көрө ошо интернетте иштеген журналистпи, эмне эле блогерби, баардыгын жакшылыкка иштетели, туугандар, оңолугга иштетели, оңолугга иштетели. Менин жолдошум менен ажырашкам, себеби жолдошум даарат кагаздан бери киришет эле. Тажап кеттим, ажыраштым. Эми мени жеткен зынакор аялсың деп, адамчыдагы сөздөр менен жала жаап жатат жалгандан. Ажырашып туура кылдымбы же чыдап жашашым керек беле? Эми ажырашкан болсоңор, мен күнөөкөр болбодумбу? Жок, күнөөкөр. Алланын алдында сиз таза болсоңуз, ар бир жала жабылганы ал өзүнө кайтат. Кыямат күнү бул жолдошуң да жооп берет ошо жаман сөздөр менен. Дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам катуу неме кылган: момун адамды, момун аялды өзгөчө жөндөн жөн ушундай бир күмөндүн үстүндө зына менен айыптап, жала жаппагыла. Өтө чоң күнөө бул, туугандар. Албетте, мазлум. Алиментке берейин деген, берсең өлтүрөм, соём, төлөбөйм, камалып чыкканым жакшы дейт. Ошондо мен мазлум абалында калдымбы? Алла ыраазы болсун. Астагфирулла, туугандар, мындай да: белиңден чыккан балабы, болду. Ал алимент малимент болобу, болбойбу, кызыктырбайт. Шарият мойнуңузга милдеттенген. Атасы сиз, апасы сиз. Эртеге өлгөндө ошолор паланчанын баласы, паланчанын кызы деп коюлат, бир. Экинчи, өлгөнүңдө дагы эртеге бала чакаң жакшы иш кылса, сообу сага барат. Балалыктан антип жүз үйүрбөш керек. Эгерде ушунча эле шектене берсең, анда больницада караштыр, сенин балаңбы, балаң эмеспи. Ошондой ант деген бар, далил деген бар. Жөндөн жөн эле күмөн боло бербеш керек да. А бирок мына алимент төлөй турган мойнуңарда милдет. Азыр го эми мамлекет кичине алимент кошуп койду, алимент эчтеке жетпейт. Ал бала чаканын кийим кечесине раз, мисалы, кудай сактасын, эми ушундай тагдыр ушундай болуп, ажырашып кеткен болсо, аны багып, өстүрүп, чоңойтуп, атанын мойнунда, атанын мойнунда.